2019 илдети боюнча 27 июль 20 жылга карата статистикалык маалымат бүгүнкү күндө мындай болуп берилген. Акыркы суткада стационарлардан айыгып дарланып чыккан пациенттердин саны 817'ні түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 445, Ош шаарында 90, Чүй облусунда 66, Ош облусунда 37, Талас облусунда 7, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 7, Жалабат облусунда 105, жана Баткен облусунда 59 бейтап айыгып чыкты. Айыгып чыккандардын саны эпидемиологиялык процесс башталгандан баштап 21205 бейтапты түздү. Ал эми 27 июль 2020 жылга карата республика боюнча жаңы катталган COVID-19 илдетинин саны лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 149, ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 334 түздү. Бардыгы жаңы учурлар 483. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлар Бишкек шаарында 19, Чүй облусунда 12, Ош шаарында 32, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 4, Талас облусунда 8, Жалабат облусунда 32, Баткен облусунда 21, Ош облусунда 20 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны Бишкек шаарында 135, Чүй облусунда 9, Ош шаарында 27, Нарын облусунда 8, Ысык Көл облусунда 68, Талас облусунда 19, Жалабат облусунда 38, Баткен облусунда 11, Ош облусунда 19. Бардык эпидемиологиялык процесс башталган учурдан баштап 33296 COVID-19 илдети учурлары катталган. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлар 15952 түздү, ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 17347 түздү. Бүгүнкү күндө COVID-19 илдети менен дарыланууда республиканын стационарларында 10801 бейтап бар. Алардын ичинен 4722 лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдети менен дарыланып жатат. Ал эми 6079 бейтап клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдети менен дарыланып жатат. Региондор боюнча алып карасак, Бишкек шаарында 4395 бейтап, Ош шаарында 655, Чүй облусунда 1313, Ысык Көл облусунда 1047, Ош облусунда 1231, Баткен облусунда 569, Жалабат облусунда 942, Талас облусунда 386 жана Нарын облусунда 263 бейтап дарыланып жатат. Тилекке каршы республиканын стационарларында бүгүнкү күндө 24 өлүм учуру катталган. Алардын ичинен Бишкек шаарында 6, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда 4, Ош облусунда 1, Баткен облусунда 1, Жалабат облусунда 6, Талас облусунда 3 жана Нарын облусунда 1 учур катталды. Жалпы COVID-19 илдети катталган учурлардын арасында медициналык кызматкерлердин арасында дагы жаңы 22 учур катталды. Алардын ичинде Ош шаарында 1, Чүй облусунда 3, Ош облусунда 6, Жалабат облусунда 7, Баткен облусунда 4, Нарын облусунда 1 учур катталды. Бардык COVID-19 илдети менен жабыркаган медициналык кызматкерлердин саны бүгүнкү күндө 2683 түздү. Бир сутка ичинде дарыланып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 10. Ал эми үй шартында дарыланып жаткан жана айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 84 болду. Бардык республика боюнча дарыланып айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 1478 түздү. Дагы бир токтолуп белгилей кетүүчү нерсе, саламаттык сактоо министрлиги бүгүнкү күндө медициналык кызматкерлердин кайрылууларын эске алып, андан сырткары ошол бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун кеңешмелерин эске алып,
COVID-19 илдети менен күрөшүүдө жана COVID-19 илдетинин таралуучу өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен атайын процедураларды, коргонуучу каражаттарды колдонуучу процедураларды карап, аларга өзгөртүүлөрдү киргизди. Инфекцияны жуктуруп алуу коркунуч жолдорун эске алуу менен коргонуу деңгээлдери бекитилди. Тобокелчилик деңгээли төмөн болгон биринчи деңгээлдеги саламаттык сактоо уюмдарында иштеген курч вирустук оорулары симптом ооруларга белгилүү болгон симптомдору жок. Андан сырткары кооптуу өлкөлөргө барбаган, COVID илдети менен ооруган оорулар менен контактта болбогон, саламаттык сактоо уюмдарынын үй-бүлөлүк медицина борборлору, же болбосо үй-бүлөлүк врачтар тобу, же болбосо фельдшердик акушердик пункттар, болбосо башка стационарларда иштеген медициналык кызматкерлер тобокелчилик деңгээли төмөнкү болгон биринчи деңгээлде коргонуучу каражат болуп атайын медициналык бир жолку колдонгон бет кап кирет. Андан сырткары экинчи тобокелчилик деңгээли орточо болгон экинчи деңгээлдеги саламаттык сактоо уюмдарда эгер курч вирустук ооруга тиешелүү болгон симптомдору бар болсо, бул мисалы үчүн жөтөл, тамагынын ооругандыгы, дене табынын көтөрүлгөндүгү, ушундай симптомдору бар бейтаптар үй-бүлөлүк медицина борборлоруна, болбосо үй-бүлөлүк врачтар тобуна, болбосо фельдшердик акушердик пункттарга, же болбосо стационарларга кайрылууда медицина кызматкерлер төмөнкү коргонуучу каражаттарды колдонот. Буларга респиратор кирет, коргонуучу көз айнек, бетти калкалоочу калкан, андан сырткары коргонуучу костюм, же болбосо бир жолу кийилүүчү медициналык халат, чепчик, колгап, алмаштырылуучу туюк бут кийим. Мына ушул коргонуучу каражаттар экинчи деңгээлдеги медициналык саламаттык сактоо уюмдарында колдонуучу каражаттарга кирет. Ал эми тобокелчилик деңгээли бийик болгон саламаттык сактоо уюмдарына ошол COVID илдети менен ооруган же болбосо COVID илдетине шектүү деген бейтаптар менен иштеген медициналык кызматкерлер обсерваторда болобу, инфекциялык стационарларда, же болбосо мобилдик бригадаларда, же болбосо скорой помощта иштеген бригадаларда иштеген медициналык кызматкерлердин колдонуучу коргонуучу каражаттарга респираторлор кирет. Бул FFP2 же болбосо FFP3 үлгүсүндөгү респиратор, көздү коргоочу ачкилер, бетти калкалоочу калкан, коргонуучу костюм, же болбосо бир жолку кийүүчү медициналык халат узун жеңи менен. Андан сырткары перчатка, алмаштырылуучу туюк бут кийим, анын үстүнөн бахила кийилет. Мына бүгүн ушул жаңы операциялык процедураларга коргонуучу каражаттарды колдонуу боюнча өзгөртүүлөр киргизилген. Ошол боюнча биздин региондордогу медициналык кызматкерлер дагы негизи медициналык кызматкерлердин кайрылууларынын негизинде анан волонтерлор дагы кайрылып ушул боюнча маселе көтөрүштү эле. Ошон үчүн кыскача маалымат берип кеттинүү туура таптык.